Рахмат. Урматтуу журналисттер, урматтуу кыргыз элим. Биз илгертен эле келаткан чындыкты, акыйкатты көздөп келатабыз. Биз акыйкаттан, чындыктан сыртка чыкпайбыз. Карганбек Саматовдун Орго комитет төрагасы катары, Апрелдин коомдун зам катары ушул 1,5 жылдан бери сот болуп келатат, сотто такай катышып келатабыз. Ошону ушул пресс-конференцияны бере турганда ой жок эле. Мурдагы 19 жыл берип сураганына таң калыштуу болуп атат да. Эми биз элге да кайрылабыз. Элге 1,5 жылдан бери эле, 1,5 жыл эле. Бул эмне деген танытып, каякта эртең барабыз, бүгүн барабыз деп бай бул Карганбек өзү мыйзам сыйлайбыз. Мен таза болсом, жөн эле ушундай болуп атат. Кудай буйруса актарып чыгарбыз деген. Бирок көчөнкү мурдагы кылыгы прокуратуранын 19 жыл сураган элдин баарын ойготуп салды да. Азын арындан, таластан, туш-туштан звонок келип атат. Тургула, Кудай буйруса жакшы болот. Эми момундай болуп аткан жок дейт. Эртеңден баштап биз келебиз деп атат. Сотко барабыз, тегиндей барабыз, мындай кылабыз деп. Бирок биз токтотуп атабыз. Эми эмне деп айтабыз деп атабыз. Бул жерде биз кечирип коюңуздар, биз кайра артка кайрылбаса болбой калды. 2010 жылы ушул Атамбаев болуп, башында турган чогуу жүрдүк эле да, чогуу чыктык эле. Чындыкты, акыйкаттыкты, эртең келечекти, Кыргыздын келечеги деп. Бирок бүгүнкү күн эмне болуп атат? Чындык жок болуп баратат. Акыйкат үзүлүп баратат. Биз ушул мен 2-3 группада инвалидмин, өзүм ошол убакта окуп деп 1,5 жыл ушул күнгө чейин арам жүрөбүз. 132 бала өлдү. Ошо чындык үчүн деп, акыйкаттык үчүн деп, эртең келечек үчүн болсун деп. Бирок Атамбаев президентке жетип атабы, жетпей атабы, тегерегиндерге жеткирбей атабы. Азыр эл арам турат. Президентти сыйлагандан турат. Бул кишини мүмкүн тегерегиндер ушул нерсеге жеткирип аткандыр. Биз арка кайра тартылбай калды. Чындыкты эл үчүн, кыргыз эл үчүн жанталашып, маңдайын терин агызып, Кытайдан алып келген Манастын урпагы болсун, мен кыргыздарга кайрылат элем. Атайын кыргыздарга кайрылат элем. Кыргызмын деген. Башындагы ак калпагы кыргыз, эртеңки келечегибиз Кыргыздын деген. Бүт баарына кайрылат элем. Чындык керек бизге. Бирок андай болбош керек. Биз кол кошуруп, Атамбаев өзү айтып атат. Биз кол кошуруп көргөн эмеспиз. Чөгөлөп көргөн эмеспиз деп. Биз чөгөлөбөйбүз. Чындыкка жетебиз. Акыйкаттыкка жетебиз. Балабыз эртең акталып чыгыш керек. Мындай болбош керек. Эми жана Эсенгул Байдалиевич айтып кеткенде ошондо 60 жанагы күрө деп коет кыргызча. Айланайын, ошолор айтып атат, биз Карганбек эч кандай күнөөбүз жок. Биз өзүбүздүн артынан жүгүрүп иштеп жүрүп тапканбыз. Берели, өзүбүздүн менчигибиз. Биз эч жака менчик айланайын, алда телефон сеникиби? Сен каалагандай кыласың да. Ыргытыйсың өзүңкү. Вот ошондой болгон экен. Аны келип алып алар айтып атат. Биз өзүбүздүн берген саткан эмебизди биз кантип айтабыз? Бетибиз калбайбы деп. Бирок ошону прокуратура тескери айтып атат. Ошол убакта коркутуп, үркүтүп, ошол боюнча чыгарып атат жанагы выводду. Болбойт да андай, Кудай ырмады. Биз эмнеге келип атабыз? Эртеңки кыргыздардын татлыкка келаткан жигиттерибизди чагып отурса, аксатып отурса, анда Кыргызстан мамлекетибиздин келечеги жок экен да. Укуктук деп, укук талаалык кылады. Ушундай патриоттук деп, андай болбош керек. Биз туруп беребиз. Биз дагы токтотуп атабыз. Айланайындар, Кыргыз деген чыдамдуу эл, сабырдуу эл. Бул Карганбек Саматов өзү айтып атат. Кой отургула. Мына эртең бүрсүгүнүн бар, бет карашпай калабыз, жүз карашпай калабыз, туура туруп туралы деп. Бирок ага эл чыдабай баратат. Мен дагы кайрылат элем. Атамбаевдин өзүнө кайрылат элем. Ошо чогуу 2009 жылы чогуу чай ичтик эле ошо киши менен. Чогуу жүрдүк эле. Балыкчыга канча бардык эле ошо киши менен. Биз чындыкты орнотобуз, акыйкатты орнотобуз деп. Бирок бүгүнкү күн акталбай атпайбы? Акталбай атат. Биз туруп беребиз, кандай болсун да. Бирок мыйзам сыйлаган адам катары мыйзамды сыйлайт эл сыйлайт. Бирок сыйлабаса сыйышат. Ачык айткан мен кыргызча айтайын. Туруп беребиз. Кудайым буйруса.